Саламатсыздарбы, урматтуу каналымдын катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн биз токтолуп сөз кылчу инсан көптөгөн ийгиликтерге жетип, алдыга карай умтулуп жашаган аракетчил, эмгекчил, мекенчил адам Сыдыканова Кайыргүл Жолдошбековна жөнүндө сөз болмокчу. Кайыргүл Жолдошбековна 1970-жылы 7-апрелде Нарын областынын Нарын районуна караштуу Жаңы Жол айылында төрөлгөн. Үй бүлөлүү, төрт баланын сүйүктүү энеси, ыйык тил, туран биримдиги төш белгилеринин ээси, ата журтка ыр белек, ааламга карай жол, сезим мунарасы биринчи, экинчи китептеринин автору. Борбордук Азиядагы Янги аваз жазуучулар жана тарыхчылар союзунун Россия Федерациясы боюнча жооптуу катчысы жана мүчөсү, Аялзат журналынын редактору, Амир Темур кайрымдуулук фондунун мүчөсү, Ак тал адабий чыгармачылык бирикмесинин негиздөөчүсү. Кайыргүл эжемдин жетишкендиктери жөнүндө айта берсем, сөз түгөнбөйт. Анда эмесе, келиңиздер, Кайыргүл Жолдошбековнанын ыр дүйнөсүнө сиздер менен чогуу сапар алалы. Көл толкуну. Жай аптабы кыялымда көл жээги, тынч ала албай толкун жээкке урунат. Керемети көлүмдүн бир жомоктой шарпылдаса, обонду ырдай туюлат. Шамал согуп, толкундарды жамынып, көлдүн үстү ойкуйт кайкыйт агылып. Куса болдум алыс болуп өзүңдөн, ак мончогуң көлүм, сени сагынып. Көлдүн жээги бир укмуштай керемет, айдын нуру төгүп турса себелеп. Көл үстүндө туруштугун бере албай, сезимдердин ак кайыгы термелет. Ак чардактар үн салышып үстүндө, кыйкуулашып учуп жүрөт эртелеп. Ак куулар да сапты бузбай тизилип, моюндашып канат кагат эркелеп. Сырдашамын эч адамга айтпастан, ак баракка сен жөнүндө чиймелеп. Көлүм болсо көздөрүмдүн кареги, калем сабым кирпигимдей ирмелет. Кумда калып жаштыгымдан бир үзүм, көл толкуну кыялдарга жетелейт. Бирик, кыргыз! Алакандай кыргыз деген улутубуз, асмандагы бүркөлбөсүн булутубуз. Ата баба мекендеп ыйык туткан Ала Тоодой бийик бол, эл журтубуз. Билсеңер, жаралууго бир дартыбыз, бөлүнүүнү каалабайт го эч салтыбыз. Көп оолукпа, жүгөнүң тарт токтогун, бөлүнбөгөн кыргыз деген атыбыз. Мезгил учат, тарых калат айтылып, мамлекет калбасынчы чачылып. Кыргыз жигит өз улутту сыйлабас, кетсе кана замбиректен атылып. 40ка тарткан тоолоруңду сатпачы, кыргыз деген намысыңды сактачы. Кыр кырларда таламайга сен түшүп, карышкырдын жеми болуп жатпачы. Ыйманыңды, абийириңди сакта, элим, ынтымактын ырыскысын чачпай, элим. Ыймансызга жол берип, четке чыгып, сай сайлаган сел саяктай качпай, элим. Байрагың бар бир түндүккө бирик деген, бирдей эки уугуң түндүк, түштүк деген. Упуратып үйлөсө да өчпөс биликтериң, урааның бар арстан өңдүү Манас деген. Булактайсың дилиң таза, тунуктугуң, билгин дайым тилиңдин улуктугун. Бир найныкты ээрчибей көмүлбөгүн, бирик, кыргыз, бирик, кыргыз, эч качан бөлүнбөгүн. Кыргызстан мекеним, кандай сонун Кыргызстан мекеним! Арнайм сага жакшы ырдын неченин. Абаң таза, жайлоо төрү жыпар жыт, кашка сууңдун суусун кана ичкенмин. Ак калпактуу Айкөл Манас атамды кылымдарга тарых кылып жазамын. Чыңгыз атам чыккан Талас жеринен ааламга бүт жайды кыргыз атагын. Бабаларым мурас кылып калтырган байлык кенин жер энеде катылган. Айланаң бүт тоолор менен курчалып, Ысык Көлүм чалкыйт көз талдырган. Жайлоо төрү соң көлүмө жарашкан, солтон сары сулуулугун караткан бийик ашуу долонумду айтайын, өзөгүндө нарын дайра шараккан. Жибек жолу ордолуу Ош тараптан, Алымбектин урпактары тараган Сулайман тоо ыйык жери элимдин суктансын деп берген экен жараткан. Борбор шаарым, мекенимдин ортосу, кыргызымды бириктирген ордосу Бишкегимдин бульварына барганда жалын чачат жаштыгымдын оттору. Тарыхы бар кылымдарды карыткан улутумду кыргызмын деп мактанам. Алыс жүрсөм, мекенимди сагынып, ата журтум, сени менен даңкталам. Поэзия — жан дүйнөм, поэзия — жан дүйнөмдүн жыргалы, ак баракка түшкөн жүрөк ырлары. Поэзия — түркүн гүлдөн жаралган ак таңдагы өмүрүмдүн сырлары. Поэзия — бул бактымдын тамчысы, жашоодогу эркеликтин жарчысы, тамгалардын шурусунан тизилген жүрөгүмдүн жалгыз өзүң ачкычы. Поэзия — мезгилимдин өктөмү, жадыраган жаштык кездин көктөмү, алга сүйрөп, абайла деп шык берип, азыр жашоом сенсиз эч бир өтпөдү. Поэзия — толкуп турган деңизсиң, калем, барак экөөң бирдей эгизсиң, жүрөгүмдүн түпкүрүндө туйлаган. Поэзия, сүйөм сени дегиздиң. Поэзия, сен деп соксо жүрөгүм, бирде ыйлап, бирде кайра күлөмүн. Уяладың гүл бакчамдан чыкпастан, байыр алып жылуу жерден түнөгүң. Төрт мезгилдин төрөсүндөй көрөмүн, тайгалансам, жыгылба деп жөлөдүң. О, поэзия, жалгыз сенсиң сүйгөнүм, жан дүйнөмдү ырларыңа бөлөдүң. Сиздер Сыдыканова Кайыргүл Жолдошбековнанын калеминен жаралган ыр саптарга күбө болдуңуздар. Кийинки видеолордон жолукканча аман туруңуздар.